эле балким укпаган да чыгарсыз. Сиздерге жакшы жаңылык. Эми үйдү ышка толтурбаган таза көмүрлөр Кыргызстанда балким Азия өлкөлөрүндө биринчи жолу иштеп чыгып жатат. Ушул көмүрлөр кандай тазаланат, кандай жуулат алдыда кененирээк көрсөтүп беребиз. Берите ковал көмүр карьеринин жаңы ишканасы ачылып иштей баштады. Иш-чарага Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примов жана президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Элчек Жантаев, Ал районунун акими Чыңгыз Бапаев, Чоң Ай районунун акими Мирбек Шамырканов, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, жашоочулар катышты. Мамлекет бийлигинде өкүлдөрүбүз, улубаттуу президентибиз, ошондой эле Акылбек Өксөнбекович ушул жашыл экономикага басым жасап, ар бир билдирүүлөрүн айтып келет. Ушулардын айткан нерселердин дагы бир ишке ашырууда мен атам дагы четте калбастан өзүнүн күчүн жумшап ушул жогоруда айтып өткөндөй байытуучу фабриканы куруп ушуну салым кошуп мүмкүнчүлүгү мына жалпы кызмат кылганга тартуулап жатат. Аталган фабрика жалпы элге жутта кызмат кылган фабрика болсун. Дагы бир жолу баардыгыңыздар келип биздин бүгүн кадырлуу коногубуз болуп кетип кетишиңиздерге мен сиздерге ыраазычылык билдирем. Иш-чаранын жүрүшүндө Перитек Овал ишканасы көмүрдө жооп тазалоо кандай жүргүзүлө тургандыгы тууралуу маалымат берип көрсөтүштү. Бул карьердин башка карьерлерден өзгөчөлүгү көмүрдүн таштарын, топурактарын өз-өзүнчө ажыратып, экологияга зыянын тийгизбеген жана иштетилбей калган көмүрлөрдү иргеп жарактуусун чыгарып берет. Мына таш аралашкан көмүрдү жууп тазалоо фабрикасы. Бул жерде карьерден чыккан көмүр таш аралаш көмүрдү жууп атабыз азыр. Эми бул көмүр баягы бирок көмүр болуп калып кеткен көмүрдү жууп атабыз да. Эми бул жерде ташты бөлөк, топуракты бөлөк кылып таза иштеп чыгарып берет бул заводдун өзү негизги иштеп эмеси ошондой. Эң башкы максаты таш аралашкан көмүрдү ташын бөлөк, көмүрүн бөлөк кылып көмүр чыгаруу. Перитек Овал ишканасы жыл сайын элдин аярлоо катмарына жардам катары акысыз көмүр берип келет. Ошону менен катар эле керектөөчүлөргө көмүрдүн баасын бир наркта туруктуу кармап келген ишкана болуп саналат. Мындай көрүнүш элге ыңгайлуу шартты жаратат. Бүгүн ушул биз токен байытуучу ушул комбинатына келип отурабыз. Мына бул дагы бир жагынан ушул баягы элге иш орду, экинчи жагынан бюджетке каражат түшүшү менен дагы бир чоң маанилүү жагы бул экологияга абдан бир маанилүү жагы бар. Эмне дегенде мына ушул көмүрлөрдү казып, жарабаган көмүрдү таштап коюп, атыбал кылып топтолгон көмүрлөрдүн көлөмү биздин Ош облусунда абдан көп. Мына бүгүн ушул ташталып калган жарабайт деген көмүрлөрдү кайра иштетип, мынакей ушул элге мындай сапаттуу ушул жерден баягы айтып белгилеп коюшубуз керек. Бүгүнкү күндө ушул экологияда дүйнө жүзүндө чоң чакырыктар болуп атпайбы? Мына ушул чоң чакырыктарга жооп бере турган жакшынакай долбоор бүгүн ишке ашып атат. Эске сала кетсек, Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата 100 ишкана бекитилген. Ошолордун бири Перитек Овал ишканасынын жаңы ачылган өндүрүштүк токен байытуучу комбинаты. Мындай ишкана Кыргызстанда алгачкы жолу ачылып иштей баштады. Учурда азыр ушул Перитек Овал ишканасынын карьеринде турабыз. Бизде эми билесиздер, Перитек Овал бул Кыргызстандан эмес, деги эле көп өндүрүштөрдүн арасында ушул биздин көрсөткүч өндүрүштүн көрсөткүчүн ушул Перитек Овал берет. Анткени бул жерде тынымсыз көмүр казат, бирок запасы ченемдүү чектелүү болсо дагы убагында биздин өндүрүшкө чыгалы деп азыр тынымсыз иш жүрүп жаткан учур. Мынакей быйыл ушул 300 000 тонна чыгарам деген азыр кадамда турат. Буюрса бул чыкса дагы биздин мамлекетибизге анын ичинен ушу Ал Ай районуна дагы өндүрүштөн жакшы бир көрсөткүчтү беребиз деген тилектебиз. Жеринен ушул көмүр кандай түйшүк менен, кандай эмгек менен казыларын өзүбүз көрүп ушул жерде ошол эле учурда экологиянын туура сакталуусу боюнча ушул көмүрдү байытып чыгаруу максатында атайын фабриканын ачылышына күбө болуп отурабыз. Биз жалпы элибиздин атынан, Чоң Ал Ай районунун элинин атынан ушул ишкерлерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Көмүр казуу бул чоң эмгекти талап кылган иш. Буга чейин элдер көмүрдүн баасына же сапатына гана көңүл буруп келсе, мунусунда иш чарага катышкан тургундар көмүр кантип казып алынат, канча жумушчу топ иш алып барат, кандай кыйынчылыктар бар экенине жеринде келип күбө болушту. Биз атайын ушул көмүрдүн жеринен көрүп келейин деп келдик. Азыр элдин баары турушат,
азыр бул жакта тазалоо иштери жүрүп атыптыр, канчалаган техникалар. Биз азыр көзүбүз менен көрүп, ушунчалык өзүбүз аябай ыраазы болдук. Элдер дагы көздөрү менен көрүштү. Биз ыраазычылык айтмакбыз, канчалаган үй бүлөлөргө канча жылдан бери ушул бекер көмүр таркатылат. Биз ушул көмүрдүн оорчулугун ушундай кандайын билбек элек, бүгүн ушул жеринен көрүп аябай эл ыраазы болуп турабыз. Бериттик овал ишканасында өндүрүлүп чыккан көмүрлөрдүн башка көмүрлөрдөн айырмасы сапаты жагынан экологияга терс таасирин тийгизбегендиги жана жылуулугу боюнча айырмаланып турат. Барыңыздар билгендей эле көмүрдөн чыккан газ адамдын ден соолугуна зыян. Ошол себептен да Бериттик овал ишканасы атайын жаңы багытта көмүрлөрдү жууп тазалоочу комбинатын ачууда. Мен азыр ушул көмүрдү байытуучу горнообогатительный фабрика боюнча айтып кете турган болсом, бул фабрикада основной кызматы көмүрдү тазалап, экологиялык жактан таза продукция чыгаруу максатта. Айта турган болсом, буга көмүрдүн калориясы 4000-3500 калория көмүр салына турган болсо, ошол ичинде зыяндуу заттары, топурактары, а бул жерден даяр уже продукция 6000-6500 килокалориядагы таза көмүрдү өндүрүп алууга болот. Жараксыз болгон көмүрлөрдү мындай айтканда таза кылып кайра элге пайдаланууга берүүгө чоң мүмкүнчүлүктөр жаратат. Эске сала кетсек, Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата 100 ишкана бекитилген. Ошолордун бири Бериттик овал ишканасынын жаңы ачылган өндүрүштүк тоокен байытуучу комбинаты. Мындай ишкана Кыргызстанда алгачкы жолу ачылып иштей баштады.